саламаттык сактоо министри алымкадыр бейшеналиев кыргыз түрк достук ооруканасына барып оорукананын башкы дарыгери жана түркиядан трансплантациялоо боюнча окуудан өтүп келген дарыгерлердин бригадасы менен жолугушту ведомстводон билдиришкендей жолугушууда министр кесиптик өнүгүүгө болгон умтулуусу үчүн дарыгерлерге ыраазычылыгын билдирип алган билимдерин жана көнүмдөрүн кыргызстанда иш жүзүндө колдонуунун маанилүүлүгүн белгиледи жолугушуунун жүрүшүндө кыргыз түрк достук ооруканасында трансплантациялоону көрүү пландары жана келечеги талкууланды түрк адистеринин келиши күтүлүп жатканы айтылды министр команданын даярдыгы жана керектүү жабдыктардын абалы тууралуу сурады жолугушуунун аягында алымкадыр бейшеналиев трансплантация операциясын жүргүзүү үчүн даярдык ишин баштоону тапшырды